Силерге киреше булактарын колдоо программасы жөнүндө айтып беребиз. Программанын башкы максаты — калктын аялуу топторунан тандалып алынган катышуучулардын киреше булактары менен байланышкан көндүмдөрүн өнүктүрүүдөгү дараметин түзүү жана арттыруу болуп саналат. Биз катышуучуларыбыздын дараметине ишенебиз жана өз ишин түзүүгө жана финансылык туруктуулукка жетишүүгө жардам берүүгө даярбыз. Биздин программа ишкердик көндүмдөрүн өнүктүрүү жана тандалган тармактарда жаңы мүмкүнчүлүктөр жөнүндө билүүгө жардам бере турган бир нече модулдарды камтыйт. Бизнести пландаштыруу боюнча модулду окутуу аяктагандан кийин программанын катышуучулары каржылык сабаттуулукка үйрөнүшөт, келечектеги өзүнүн ишинин максаттарын жана стратегияларын аныкташат. Бизнести өнүктүрүү модулу бизнес планды даярдоону, эсептөөлөрдү жүргүзүүнү, маркетингдин негиздерин, бизнестин формаларын жана салыктардын түрлөрүн үйрөтөт. Кийинки бизнести башкаруу модулу каржылык пландаштыруу, ресурстарды башкаруу, кардарларды тейлөө жана персоналды башкаруу боюнча билим берет. Акыркы модулдун алкагында биздин катышуучулар ийгиликтүү бизнес түзүү үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү берген инновациялык жана келечектүү тармактар менен таанышат. Киреше булактарын колдоо программасы — бул жашоонун жаңы барагын баштоого мүмкүнчүлүк. Программа боюнча тренингтерди өткөрүү күндөрүн КНЧ боюнча биздин жергиликтүү адистерден тактап алсаңыздар болот. Бүгүн биз менен байланышып, кыялдарыңызды орундатыңыз.